Ассаламу алейкум. Бүгін 15-ші апрель. Гиластың соңын болып күлді отқан ұчыра. Бүгін көрсетті тұрған темі қос. Жалбырақ шығарып қалса, азыр көчеттерді көчіруге же, азыр бақ тігуге болауы деген. Сөз бойынша сөйлеші өз. Егер де сіздер тіге тұрған көчет, қала дейінлікте болса, жалбырақ шыға тұрған болса, Чыгылек болса эчтеке эмес. Июнга чейин тиге берсе болот. А бирок мына ушундай гүлдөп калган көчөттөрдү азыр тексе болобу. Азыр былтыр убакыт жетишпей бул жерге тигип койгон көчөттөрүбүз бар. Ошол көчөттөрдү азыр быйыл да убакыт жетишкен жок. Азыр алып чыгып көчөттөрдү тигебиз. Жыйынтыгы кандай болот? Буйурса кийинки контентте көктөйбү, көктөбөйбү силерге жыйынтыгын көрсөтөбүз. Гуруша деген. Быйыл отургузуп гүлүн албай тек коелу деп чечтик. Кандай болот? Күчү жетеби же ташта беребиз?